Capital Club деген эмне? Бул ошо биз ассоциациянын астынан алкагында ушундай бир иш чара өткөрөлү деген тилегибиз бар. Ал жерде бул эки же үч проектти дефилеси болот. Демек, силер даярдап чыккан проектиңизди биз ошол жерден көрсөтөбүз. Бул жабык бир жыйын болот кечки убакта. Ошо сиздин проектиңердин жанагы каржылык моделин, маркетингин, кантип аны ишке ашыруу, операциондук жагын ошол жерде талкуулайбыз да. Анан ошо сиздердин проектилерди потенциалдуу каржылоочу тарапка сунуштайбыз. Каржылоочу тарап деген ким? Бул ошого өнүгүү фонддор. Азыр өзүңүздөр жакшы билгендей, Россия өнүгүү фонду бар бизде, Кыргыз Азербайжан өнүгүү фонду ачылып, мына иштей баштады. Кыргыз Өзбек фонду бар, өнүгүү, венгр кыргыз өнүгүү фонду бар. Ошол фонддордун дагы өкүлдөрүн көрсөтүп чакырсак болот. Андан тышкары Capital Club ка.